Түшсөң дейм. Азыр мына токтоп. Тез жерге токтоп. Сүйлөчү. Экөөбүз азыр мушташып келип жүдөйбүз да. Үйгө жөн кеткенден көрө бир тааныш бааныш чыгып калса, алып алат элем. Баланы эле алып алайынчы. Ассаламу алейкум. Алейкум. Такси, братан? Такси, такси. Ассаламу. Каяка барасың? Через Айтматов 4. А, как раз үйгө зерикпей кетип калат экен да. Ошол жакта жашайсызбы? Дальше ошо ары жакта. Зарядка жасасак болобу, братан? Заряд сага берейин, майли, өзүм телефон коюп койдум эле. Бериңизчи, братан. Берейин, а? Рахмат. Каяктан болосуң? Менби, Оштон болом. А, Оштон болосуң. А, жакшы. Братан, зарядкаңыз кетпейт го. Жок, ушу. А, жакшы. всё, Кетпей кеттик, калды. кеттик, кеттик. А, эшик суук. Кандай болду такси, братан? Эмен тагайын? Ремень тагып ал, ооба. Штраф келет да. Мындай кылбайбы, ремень такпай эле койбоймунбу, штраф келсе, мага чалып коесуз да. Сен каяктан табам анан? Кызыксың го. Качып кетпейм, братан, эй. Сен каяктан табам мен? Болду, тагам, тагам, братан, айтпаган, айтпаган бала экенсиз да. Просто баягыда, братан, жакпайт. Неудобно. Эми бул өзүңүн коопсуздугуңа да. Ооба, туура эле. Каерден булар сен? Адрес кое аласызбы? Адрести ошо. Айзамалдын эле алдына таштап коеюн, братан, кетип калайын, э. Всё, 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 всё. А, мына жерден бурулса болот экен да. Ай, ошондой. Дагы эмне жаңылыктар жашоодо? Жаңылык деле жок, братан. Могу очки сиздикиби? Очки меники, бирок Кала берейин? Этият кыл, сынып калбасын. Сынса төлөйм да. Акча бир, братан. Акча бир болсо, бизнеске кетпейсиңби эконом чыгарбай? Телефон өчүп калды просто, братан. Түшүнсөңүз болот да. Во, музыка сузка жокпу? Музыка койсо болбойт да. Эмнеге, братан, ушундай такси өзүңөр кайта төлөйсүңөр, братан, өзүңөрдүкүн эмнеге ушундай? Ушундай да, ушундай. Качан жылдысың сен өзү негизи? Жаман. Тең эле окшойбуз, э? Сен эмнесиң, сен менен тең болгондо такси айдамакмынбы? Ошондо кандай дегенде турасыңар, жаш бала көрүп атасыңарбы мени? Братишка, жөн эле кетип калбайлыбы, жөн эле жеткирип койбоймунбу я? Жок, смело жөн эле кете беребиз эми, качан жылып болсоңар деп атпаймынбы. Жылын сурабай эле койбойсуң. Эми карасаң, экөөбүз теңдей эле экенбиз да, брат. Жок, адашып атсың. Жөн эле кетип калчы, унчукпай эле кетип калсаң, жакшы болмок дейм да. А то ал мына жерде Кандай? Токтошко, мына остановкада токтошко туура келип калат да. Ошондо. Моундай эле айдап турупчу. Ошондо түшүрөм дегенде турасың, мен түшпөйм, бирок ишке чыктым, мен түшпөйм. Жакшы кетсең. Мейли, болду, всё, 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 без проблем. Жылыңарды билип койсоң, братанбы же дос деп кайрылсамбы деген да. А, жок, сен менен тең болгондо таксиде иштемекин, иштемес, иштебейт элем да. Жок, ошондо азыр мен хорошо деп атам да. Азыр эмне кайра пихать этип атасыңар өзүңөрдүкүн? Мен азыр айттым, ошондо жаш бала көрүп атасыңарбы деп. Жөн эле койчу, укам, жөн эле кетип калалы. Алло, а, доске, билбейм, бир машинада кеттим го белем, эшик тар экен. О, кысылып жүрөм, сыгылып кетти, досум. Сенин машинаң эле жакшы экен өзүчү. Тар бир машинада кеттим, водитель деле жакпай атат. Экөөбүз азыр мушташып кетип жүдөйбүз да. Азыр, досум, чалайынчы. Э, өчүрбөй тур бир мүнөт. Эмне дейсиңер анда? Сага эмес, мына жакта телефон чалып калды. Э, доске, менин үйүм бар го, ошол жерге келип турбайсыңарбы, эки үч бала. Бир жумуш бар да, доске, келсеңер анан. Азыр мен да жетип калайын дедим. Үчөөңөр туруп турсаңар ушул жерде. Ооба, Чыңгыз Айтматов 4. Ооба, ошо такси менен барам, ошол жерде туруп турсаңар. Камера контроля Потом турайлычы перекрестка. Бүгүн че то. Давай, доске. Э, укам, сен мына жакта түшүп кала берет окшойсуң. Жок, мен Чыңгыз түшпөйм. Айтматовго барбай калат экенмин мен. Жок. Айдайсың эми, анда акчасын төлөп берем. Канча бересиң, айтчы? Берем. 1000 сом болобу? 1000 сом болот, ооба. Ооба, 1000 сом берем Өзү барганда. кечке 1000 сом иштейм да. Кечке 1000 сом болду. Кечке. Ал барабыз, 1000 сом берем. Могу телефон сеники окшойт, э, айфон, э? Ооба, аялым Канча? подарка кылган. Канча алдыңар эле? Билбейм, подарка, аялым Подаркабы? кылган. Подарка кетчүдөй эле экен, э? Сынык мынык жери жок экен, э? Атайын айтып атпаймынбы, подаркага кетпейт да. Подарка. Өзүнүкү. Подарка. Дегенде подарка деп турсаң болмок. Болчу. Бул эми навигатордо туруп турсун, эми жетип алайлы. Ого, телефон жагып атыр, 13. Кызыктай эле адам экенсиң, эми бар жок кармап, бияктагы кармап, тияктагы кармап бербейм. Жок. Могу телефонуң жагып атыр мага. Телефон баарына жагат да, айфон баарына жагат. Болду, анда сүйлөшөбүз го. Как раз үйдөгүлөргө телефон алып бериш керек, братишка. Ошону иштеп алып берсең болбойбу? Обязательно бирөөдөн чалып беришиң керекпи? Ким чабат деди? Чалам, чалам дегендей кылып атпайсыңбы? Жагып атат, туда сюда алып коем, уруп алып коем, а достор күтүп атат. Чыңгыз Айтматов 4кө барганда төрт бала күтүп атат, типа уруп уруп алып коебуз дегендей маанилүү эле кылып атасың. Ошого чочуп аттым. Качан айттым мен сага? Аз сүйлөшүп атпайсыңбы? Чочубай, родной, чочубай, эмнечи? Могу эмне, камераң, камера тартылбай атабы азыр? Жок, бул ар жак тартат, жол. Алдыны, э? Ал жол жак тартат. А ДТП ПТП болгондо, бири бирине тийип кеткенде, билесиң, Бишкекте баары мындай жакшы айдабайт. Красный. Ошондо бизди тартпай атат э могу, э? Жок, нары жакта тартат. Үйлөнгөнсүңбү? Ооба, аялым бар, бир кызым бар. Ошо иштеп. Жумуш жакшы эле экен, э? Богатый эле үй бүлөдөн окшойсуң, родной. Жок, богатый болсом, ушу такси иштемекмин. Ушу памперс. Сен таксиде иштейсиң да, все. Ооба. Э, тамеки чексе болобу, родной? Бля, жүрөк сыгылып атам могу кичинекей тачкаңдачы, эркекче айтсам. Просто Жок, бля, мен кийинки чеге чыккан берейин, клиенттер. родной. Кийинки чыккан клиенттерге жыты. А сен үйгө кетесиң го. Балким, азыр мындан кийин клиент албай эле үйгө кетип каласың го дейм. Баягы жыты калып калат деп отуруп. Жок, түшүнүп атам, азыр Чыңгыз Айтматов мени таштасаң дейм. Клиент алганга желанияң деле жок болот го дейм таштагандан кийин, родной. Мен сага 1000 берип атпайм да. 1000 эми, 1000 аз да. Болуптур, ошо аз чегип, комфортно кетейин, анан үйүңө кете бер сен, келинчегиңе Жок. бар. Жыты, түшүнсөңөр, жыты отуруп калат, жыты отуруп калат, анан эртең дагы клиенттер чыкканда жалап жазат. Эртеңкиге чейин жыты калабы, э? Отуруп калат да могуну. Чексе болбойбу ошондо, родной? Доплата кылып каласыңар да. Э, кошуп берем беш дейм. миң сом кошосуңар болобу? Э, барганда кошуп берем, канча акча болсо деле. Досторуң, наоборот, 5000 алып койбойбу менден? Жаман эле коркпочу, родной. Чочуп атам. Могу телефон навигаторго эртең башка эле бир телефон путум чыгарсам болот да. Жок, жыты урбайбы? Жыты алмаса эле чыгара бер. Жыты урбайт, мына комфортно кетейин да. Мейли, эми айла жок, ана жакта төрт бала күтүп турса, мен азыр бутум каяка койбо дегенге деле болбой калат го дейм. Жок, родной, коркпо Жат дейм. калсаң, могу жаткызып жаткызып, спалканы берип кетсең болот. Эмне коркосуң анда, андай балдар эмес. Билип болбойт да, эми шаарда жүрөбүз, балкончилер келип уруп коебу деп. Ала берейинчи, э, иштетейинчи. Салфетка үйдөгүлөргө деп алдым эле да, жаңы эле иштетип эле келем. Молодец. Как раз үйдө влажный деле туруп калган болчу. Влажный эле баарына кылабыз да. Эмне кыласың? Могу мына водитель, блин, эмне деп коет э, аналар чыгат да, мастарчы, алкаштар чыгат. Ошо алкаштар кусканына ачыбыз да. Эй, Тийип кетсе. иштешпейлиби, родной? Алкаштар чыгып кусса, мага айт, мен өзүм арчытам аларды. Алкаштарды эле мага коюп берип кой. Жок, акча кереги жок, мен алкаштан алып алам, өзүм алып алам. Энеңи токтотсоң, братан. Эми ал деле тиричилик жүрөт да, эми семья багайын деп кое берем. Эми азыр менден 5000 аласың да, по любому урасың. Азыр мен урасыңбы? Сен урбайм, родной. Эмне коркосуң? Коркпочу дейм го. Эми кичине дух андай бердирип койду короче. Кандай дух, эй, кайдагы дух? И так үйлөнгөн жигиттенсиң, молодой. Үйлөнгөндөр урбайсыңарбы? Пацан. Чынын айтпай койдуң да, братан, айтыш керек эле да. Сен деле эптең ошондо, э? Баары жакшы болот беле дейм да, братан. Буюрса, жакшы болот. Дос баары. болуп калат белек дейм да. Сен менен дос болсоң, анан чайкана пайкана ресторандарда отуруп алып келе албайсыңбы, тияка алып барып койчу, бияка алып барып койчу дегендер жакпайт да мага. Мен иштешим керек, мен семья багышым керек, кызым бар, айттым, смесь, памперс, квартира снимать эткенмин 35 000ге. Бир жума мен чалам, чалганда келип алып кетип турат окшойсуң, родной. Акча, все капризы за ваши деньги дейт орустар. Ошондо. Акча болсо эле любой жерге барып, любой кипишке чейин алып барып берем. Оо. Көл биягы, Талас, Баткен, полный бар жокко алып барып коем го дейм. Акча берсең эле болду, лишь бы акча. Конечно, бир жума любой жериме алып барып бересиң, түнкү саат 1-2лерде чалам, алып барып бересиң, телефонуңду аласың да, э, менен. Телефон керек да азыр мына. Жок, өзүң айттың го, акча, менде акча жок, кайдагы акча? Мен ошо телефон бир жума менин аркаман жүр, анан берейин, эй. Телефон менде болот, салып кое берейин. Байке, телефонду айттым аялым алып берген деп. Жок, сен азыр эле жылың айтып, байке дедің го, эмне болуп атат, эй? Аякта, тиякта төрт бала күтүп турган болсо, байке дейм да. Бычак сычак болгондо, кажется, дерзкий болот. Бычак болгондо эмне кылат элеңер? Бычак барбы? Тиякта төрт бала турат го. Бычак бар багажда, бычак бар. Этот, самозащитага бита бар. Бита менен кээ бирки мастарды урам да, акча бербегендерди. Могул жакта мындай деле бар, кастет. Эми аны иштетпейм да. Иштет. Эми на всякий случай. Иштете албайсың дагы да. Эми билбейм, эми төрт бала болсо тиякта. Кайсы? Перец. Жок. Иштетип. Кандай төрт бала? Сен эмне катыйсың де, катып атасың сен де. Болсо чекеге токтот, нормально сүйлөшөлү. Байтик Батыр деле, Байтик Батыр эле, кайсы эле, Чыңгыз Айтматов эле, Чыңгыз Айтматов. Жок, тумай эркекче. Мен бирок түшүрүп таштап кетем деген ой болуш керек, потому что мен түшпөйм да. Надо будет, машинаңы мен минип кетем. Андай болбой. Жок, чекеге токтот анда. Болсо эркекче сүйлөшөлү. Катыйсың го жанатан бери эле, ана мына тияк бияк деп, несерьезно сүйлөп. А эмне, ГАИ пай чыгып калса деле жакшы болот эле, сразу токтоп силер берип салат эле. Но представить этип атат, мага акча сурап атат, телефонун алып коем деп атат деп. Сүйлөчү. Жөн эле турбайм могу. Акчаны сүйлө да, мен сага алдын карап айдачы. Акчаны бересиңерби? Барам бергенде. Барам бергенде. Ооба. Чё там, чоңубуз, таанышып албадыкпы? Эй, сен, таксиде кыздар көп болот дейт, болобу кыздар? Билбейм, ошону көп айтат, таксиде кыздар, сулуу кыздар чыгат, шарт этет, жүр үйгө дейт. Машинаңды бере турушасың, бир эки такси кылып көрө турушам. Такси мындай болбой калат го дейм. Андай болот го, наоборот, кайф го, понтуруп эле. Сен ордуна братан, эки баладой бассаң салмакмын аркагачы. Мана тез жарак барып, эч ким жок жакка барып алып туруп, телефон, акча пакчасын алмакмын деп кой. Мен акырын ойлойм да, эртең кармалсам эмне кылат, эртең түрмөгө кирип кетсем эмне кылам? Менин семьям бар, айтып атпаймынбы. Түрмөгө ким киргизет сени? Бутту түшүрүп алсаң, жыттан атат. Жыттан э, мага комфорт болуп атат да зато. Мейли, эмне дейсиң, эми төрт бала турган болсо. Төрт бала дей бербечи, жакпады да. Эми чакырып койдуңар го өзүңөр. Кандай чакырып койдуңар го, мен алдын өзүм. Туруп туруп понтпа урабыз, могу баланы уруп, акчасын алат, телефон алат дегендей кылып койдуңар го, ошо чочуп атам. Мейли, жан. Эй, жаным, сенде акчаң барбы? Эй, кстати, жан, сенин телефонуң сынып калбады беле? Четко 13 Pro таап койдум, жан, сагачы таап койдум. Короче, туулган күнүңө как раз белек кылайын эре. Давай, жаным, сүйөм сени. Айдабайсыңбы? Пробкада турабыз, силер эмне? Айдай берчи, могу адамдар баскан жагынан эмне? Болду, эмне? Болот, как машина го, сен паттыр сигнал берип кач деп сөгүп айдай берчи, жакпай атат мага. 14 февралда келип калды уже. Силер эмне, бирөөдөн нанимать этип, акча алып туруп, телефон алып туруп, анан кызыңарга бересиңерби? Уят эмеспи? Сен менин жашоомо аралашпачы, э. Могу байкеден жардам сурайт окшойм. Байкең экөөң кошупчу азыр. Байкең суратчы, как раз суратчы, кандай телефон бар деп. Гүл көтөрүп кетти, ошо гүлүн алып койбойсуңарбы? Ну. Эй, ол четараак токтотсоң, барып алайын. Тиякта экен да, разворот кылган болбойт да, эмне сплошной. Ана жерден ал, могул жерден. Э, брат, качсаң, эй, түшүрчү айнеңди. Айнеңди түшүрчү. Светофор жанып калды, азыр сигнал берет арттан. Азыр мына кийинки кыздардан кармайбыз, гүлдөрүн алабыз. Жаман шарик экенсиң э, бирок э. Эми өзү өтө эле шарикмин, просто төрт бала дегенден кичине ойлонуп сүйлөгөндө ойлонуп калдым да, ойлонуп сүйлөп атам. Төрт бала деп болбойбу. Силер мынияктан остановкада эле түшүп калат окшойсуңар э? Жок, анда жеткенде туушунданчы, мен ар жака мындай разворот кыла албайм да, дальше мен кетип калайын, төрт балага жетпей эле. Койчу, эй. Мына мына жерде, могул жакта остановка бар го, ошол жакта эле түшүп калат окшойсуңар. Алло, Бека. О, Айза, могу түгүндө остановка бар го, родной, ошол жерге келбейсиңби? Мен ошол жерге жетип калдым. Сен үй жакка кире албайт экенмин машина. Как раз ошол жерге келсең, жанагы позёмка бар го, ошол жерге турсаңар, позёмкага түшөбүз. Позёмкада камера жок э? Все, смело. Ооба, дерзкий понт го дейм, блин. Как раз сен да понтуңа машина керек болот беле? Ооба, келе берсең, родной, сен. Ооба, ошо Айза болуп төгө да. Давай, давай. Так, ошол жерге токтот анда, родной. Азыр могу эмнеден эле түшүп каласыңар, мынияка магазинге барышым керек эле. Магазин керекпи сага? Табып берем го. Магазин. Жүрсөң, ошол жерге барып кошо жөө барып магазингечи. Эмне аласың, таңдашып, как раз ошол банкомат акчаны наличка кылып берейин сага. Телефонуң, могу телефонуң деле 1-2 миңге кетчү дейли да, 1000ге деле алсачы. Азыр адашып калабыз го, навигатор жоголуп калат. Де, мен өзүм айтып тура берем пока, түшүп тура берсиң анда пока. 13 миң менде болсун. 13тү аялым подарка кылган болчу. А, муну сайып койдуңарбы, сайып койдуңарбы? Ала бер, ала бер, ала бер. Музыка жакшы чыгабы? Жамандай зараженный болуп кеттим го музыка болбой. Жетип калдык уже. Жетип калдыкпы? Чөй эле тете жете жерден. Кийимди кийип, даярданып тура бересиңер, азыр мынакта түшүп каласыңар остановкадан. Айда ошол жерге. Ошо остановкага айдайын, балдар, кел, кел, жопа. Айда, айда, айда ошол жерге. Авария. Авария бар экен жолдо. Телефон жарыкка сайып тур, могул жерге сайып турайын, кийин сайып коесуң да жеткиче. Сенин телефонуң менде калды, чаласың да өз бирөөнүн телефонунан, э. Кантип табам сиздерди? Жок, өзүңдүн телефонуңду чаласың да, өзүңдүн номериң, телефонуң менде. Через 20 метров авария. Тез жерге токтосоң. Остановкада эле токтойм, э. Остановкага токтоп түшсөң сен. 50 метров. Түшө албайм да. Түшөсүң го дейм. Ремень. Камера. Кандай ремень? Ремень чечилбейт да. Кандай ремень чечилбей? Түшсөң дейм мен сага. Жөн эле кое бербейлиби? Түшсөң дейм. Азыр мына токтоп. Тез жерге токтот. Азыр токтоп алайын. Арт жак, алды жакка өтпөй эле, ал жакта видео тартат да. Аркага, могул жагына түшсөң, түшүп чыгайын, жүрчү. Урбайсыңарбы? Түшсөң дейм. Балдар жок экен. Эй, кудай. Азыр ремень такпай эле кетип калат окшойм. Болду, болду, азыр, азыр кое бербейт. Ох, бисмилля, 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 качып кеттим. Эй, кудай, өзүң сактай көр. Бисмилля, бисмилля, качып кеттик. Ушундай, достор, ушундай адамдар деле чыгат, абайлагыла. Влево. Ушундай адамдар деле чыгат. А так өзүм бир очкам болчу, тамашалап эле тартып койдук. Серьезно албагыла.